ушел мезгилдеги экономикалык өсүү кандай эле айыл чарба багытында ушул эгемендүүлүк алчу союз мезгилинде сиз ошол Жалал Абад облусу боюнча баасы башкарып турганда кандай эле ошол учурчу? Эми бул өтө чоң тарых. Мына эми азыр 26 жыл болду. Мен эгемендүү алгыча СССР маалында ушул Ош шаарында жетекчи болуп иштегенмин. Ушул жерден баштап окууну бүтүп, ушул жерде Тресттин турак жай боюнча Тресттин курулушунун жетекчиси болуп, анан эгемендүү жылдыктан кийин Жалал Абад областы бөлүнгөндөн кийин Жалал Абадка дагы курулуш тиресине жетекчи болуп барганмын. Область боюнча ошол иштеп 2-3 жерде жер титиреди, Токтогулда, Ноокенде аларда иштедим. Мен көптөгөн жыл губернатор болуп жетекчи немеде иштегем. 29 жашыман баштап жетекчилик посттордо иштеп келдим. Анан СССР маалы менен салыштырганда азыркы маалда биринчиден эң жакшысы бул мен биздин эгемендүүлүк алгандыгыбыз болду, но бирок ошону менен бирге эгемендүүлүктүн кандай жолуна түштүк, өз жолубузду мына бүгүнкү күнгө чейин таппай атканга мен мына ушул маселеге таңмын. Чындыгында элдин көбү деле билбейт, чыныгы анык мындай бир тарапты көзү мына алган курсубуз жок да. Ар президент келсе ар түрлүү курска алмашып ар нерсе болуп эле жүрөбүз. То Япония болобу коюп атабыз, то Аравия болобу коюп атабыз, то Швейцария болобу коюп атабыз. То есть биз өзүбүздүн менталитеттиге жараша өзүбүздүн коомду түзө албастан кыйналып аткандай сезилет да. Убагында СССРден калган ата бабабыз согуштан кийин кашыктап чогултканын биз эгемендүүлүк алгандан кийин аларды чөмүштөп саттык, таркаттык. Айыл чарбасынын ташталканын чыгардык. Завод фабриканын реальный сектордун ташталканын чыгардык. Жер үлүштөрүн бүт бардыгын бөлүп берип ташталканын чыгарып туруп, мына ушу сен ушу трудовой стажыңа кирет, үлүшүң болсо деп туруп, муну берип коюп, мындан кутулдук. То есть биз ата бабабыздын чогулткан нерсесин чогултуп, байлыгы кылып кармап кала албадык да. Баягы кыргыздын бир айткан сөзү ушул жерде эске келип кетет. Ата мүлкү балага мүлк болбойт дегендей. Биз чындап эле ошондой жолго түшүп алдыкпы дейм. Анан эми мунун баарын өзүңөр эле көрүп турасыңар, эми эл деле билип турат. Мына 3 президент болду. Эмне болду? Эмне болду? Бардыгы мына 4-үнчүсү мына уже бүтүп кетип атат. Эмне болду? Бардыгы эле эртеңки күн жакшы болот дейт. А бирок бүгүнкү жашап аткан азыркы жаштарыбыз мына алды 26-27 чыгып атат. Ошондо төрөлгөн балдар. А ошол эле маалда бүгүнкү жашап аткан адамдар. А булар эмне кылабыз? Биз дагы эртеңки күндүн эмеси менен жашайбызбы? Ошон үчүн мына завод фабрикабыз, айыл чарбасы өнүккө айтат. Элдин колунда барлык, кудайга шүгүр, эл өз мээнети менен дагы өзү неме кылып мамлекетти багып атат. Мамлекеттеги чиновниктерди мени баш кылып багышты. Депутаттарыбыздан берип ошо карапайым эл багып атат. Биздин гастарбайтерлер багып атат. Мына ошолор. Гастарбайтерлер тууралуу бул өзүнчө бир сөз. Булар эми биздин укук коргоо органдарынын көпчүлүгүнө эле кээ бирлерине аэропортто иштегендерге нак деле баягы кечирип койсо саамал уйдай эле болуп калды. Түшкөндөр аэропорттон кармайт, кыйнайт, ушундай бир нерсе да. Биз наоборот бизди багып аткан адамдарды урматтоо, сыйлоо аз болуп калды да. Акыркы кездеги мынау закон кичине мени ынандырды, мынау ишкерлерди 10 күндөн ашык текшерилбесин деп. Мына бул дагы болсо ишкерлерге бир жагынан жакшы жагыбыз дагы бар. Мына бул жакты жакты. Анан мынау электр энергиясын отдельный өзүнчө бир бөлүп алып автономный болуп Кыргызстан өзүнүк болгону бул маселе аябай өнүккөн, жакшы болду. Ошол эле маалда мынау ички жол каттамдары оңолуп келатат. Мен кандай болгондо кредитке болуп атат, но бирок оңолгону ушундай ушундай кадам жылуу. Бирок арбышыбыз аябай кичине болуп атат да, карыштап жылып атабыз. Элге окшоп мына коңшу мамлекеттер кээ бирлерин көрсөң чынында ичиң ачышат. Алар арындап кетип аткандай, кадамы чоңдой, а биздики ушу аябай саясатташып кеттик да. Аябай саясатташып. Ошол эле маалда мына дин маселеси светтик мамлекетке аралашпаш керек эле. Бүгүнкү күндө дин маселесинде дагы өтө көп тармактар пайда болуп кетти. Өтө көп тармактар. Бир эле ошол Мухаммед пайгамбар менен Аллахыма сыйынган адам жок. Ошол эле анын ичинде өтө көп агым күчөп кетти. Эми ошондуктан баягы мамлекетиң үчүн аябай кыжырат болот экенсиң. Мамлекет деген бул бизбиз да, бул элбиз да.
тыжырат болобуз, мына жакы өлдө кандай шоокомдор болуп атат, игилдер чыгып атат, Афганистан тынч эмес, Сирия тынч эмес, анан эми ушундайларды көрдүк, Украина деле мына кандай болуп Россия менен бүгүнкү күнгө чейин келишим жакшы келиштер байтат булар. Анан ошондо бир мамлекетиң үчүн тыжырат болосуң да, кээ бирөөнүн биздин ичибизде дагы ошол терс жолдорго кетип калган балдарыбыз, кыздарыбыз азыраак болсо экен, барбаса экен деп. Кечээ жакында дагы экөөнү атып өлтүрдүк деп атышат. Бул эми кандай? Демек сиз эгемендүүлүк алган Жалал-Абад облус, Жалал-Абад өзүнчө облус болуп бөлүнгөндөн кийин эки жолу губернатор болгонсуз, э? Мен Жалал-Абад областына 91 жылы майда барып курулуш тиресинин управляющий болдум. Андан кийин анан кайра 94 жылы Ошко келип, бул жерде телецентрде иштеп атып, анан телецентрден анан шайлоого 2004 барып, 2004-тө анан шайлоодо катышып жүргөндөн революция болуп кетти. Эми ал революциянын авторлору аябай көбөйүп атат бара бара. Чын чынына келген ошол жерден элден сураганда, бул революцияны баштаган биринчи революция эмес, кичине көтөрүлүштү мындай баштаган Жусуп Бакиев болгон. Ошону жасалма акчасы менен 500 сом жасалма деп турган, баягы шайлоодон четтете баштаганда, ну бирок адамдар жок болчу. Анан кийин бизди да оппозицияга кошуп ошол маалда атайын тизме чыгарып, Танаев менен ошол маалда президент Ак жол партиясын өткөзөбүз деп, бизди өткөзбөйбүз деп Мадумаров, мен, Текебаев жана башка ошо оппозициялуу көз караштагыларды өткөзбөйбүз дегени, анан акыры элдин 14 жылды башкарганга уже чыдамы келбей, акырын биринчи революцияны Жалал-Абадда эл көтөрүлдү. Кудайга миң мертебе шүгүр, ошондо биринчи төртү күнү, 4 март күнү ошо жогору жактан менин шайлоочуларым 3 КАМАЗ келип администрацияны басып алышты. Ошо биринчи басып алганда биздин оюбузда аны же муну президент деген ой жок болчу. Бир гана сүйлөшүү болгон, мен ошону айтканмын, башында өзүм тургамын чынына келгенде. Аны көп эл билет бардыгы. Акаев келсин, элге экинчи тур тынч өтөт. Гарантия беремин, куугунтук болбойт, таза өткөзүп беремин десе эле эл таркайт турган, болуп турган да. Ошондо көп саламдуу айда айттык. Мына тилекке каршы ошол маалдагы жакып эли, ал жерде бир 50 чакты адам отурат, бузукулар отурат деген кайрадан козутуп, телевирден чыгышып, кайрадан элдин кыжырына тийип, эл күндөн күнгө көбөйө берди. Ошондон анан кийин Базар Коргон, Ноокен, Ала Бука, Аксы, бүт Жалал-Абад областынын эли кошула баштады. Андан кийин анан бизге Кочкор кошулду, Кочкор нарындан. Андан ушул нарында, Таласта, Ошто анан ушинтип кошулуп, анан революция ошондо анык революция болгон деп мен бүгүнкү күнгө чейин эме кылам эсептеймин. Себеби 24 мартты майрам болсун деп мен депутат болуп турганда ушул законду мен өзүм кабыл алдыргамын, өзүм автор элем. Тилекке каршы кийин 24-ün эстен чыгарды жөн эле, 7-сине которуп койду. Мен ошондо дагы айттым, 7-си күнүн 5 апрель өзү эскерүү күнү. СССР маалында дагы азыр дагы эскерүү күнү. О дүйнөгө кеткендерди барып мүрдөлөрүн тазалап, Куран окуп, эме кылып коюу күнү. 87 балабыз ок күчүп кетти. Ошолор менен кошуп туруп эле ушу 7 апрелди эскерүү күнү кылып биз аза күткөнүбүздө ошол 87 баланын арубагын сыйлап калат эле. 24-ү майрам бойдон калса болмок да. Анан ошо 2005 анан эл Кыргызстандын тарыхында курултай 15 мартта болду. Тарыхында өзүм тамашалап айтып коем, тамашалап чындап эле. Абил бийден кийин сынган кылыч дагы. Биринчи эл шайлаган бий мен болдум. Губернатор дешип эл кыйкырганда, жок губернатор дебеги эле, мени бий дегиле, а то азыр бул жакта Акаев отурат, командасы менен ороп турат бизди. Анан эртең эгерде капыстан бир утулуп калсак, анда мен жок дегенде 25 жылга камалам, биринчилерден болдум. Себеби башында өзүм турам. Өзүм макулдугум менен. Түндөсү 6 адамды сүйлөшкөн, сен бол губернатор деп, баары качып коркуп болбогон. Азыр эми ошолордун кээ бирлери автор болуп мен кылган революцияны деп чыгып атат. Кээ бир жетекчибиз азыр чыгып атат, эки революцияны мен кылганмын деп. Дайыны жок болчу биринчи революцияда. Анан ошого эме болуп анан эл ошондо анан тегиз көтөрүп, эл көтөрсө десем, эл Кудайга миң мертебе шүгүр, кол чабышып Жалал-Абад областынын анан Таластан дагы келишкен, башка региондордон келген курултайда анан делегаттар келип мени ошо бир добуштан губернатор деп
кол көтөр, кол чаап көтөргөн. Ошондо анан элдик биринчи шайланган тарыхта Кыргызстандагы биринчи шайланган губернатор мен болуп атам. Ну ал жерде иштедим, анан кандайдыр эми объективный, позитивный, объективный немелер менен башка бир көз караштар менен тил табыша албадым. Ал жерден анан мени иштен алып Таласка которду. Таласта губернатор болдум. Анан Жалалат иштегениме менен биринчи кезекте мен экономика тууралуу суроо бердим, туура. Мен биринчи кезекте ошол маалда революцияда. Мен экономиканы карадык, өсүш азыраак болду. Иштеп кеттик эл. Жалалат эле иштеп кетти. Кандай иштегенин да билет. Эң башты биз тынчшылыкты кармап калдык. Бирөөнүн бир мурду канаган жок. Бирөөнүн бир газ бадасын же болбосо минералдык суусун тартып алган жок көчөдөгү балдар. Эч кандай мародерс болгон жок. Улуттар аралык бир жерде бирөөнү бир чачын же болбосо бирөөнү черткен адам болгон жок. Биз ынтымакчылыкты, биримдикти, досчулукту кармап алдык. Мен мына ошого миң мертебе ыраазымын. Мына менин эл үчүн, Кыргызстаным үчүн кылганым мына ошол. Ошону кармап калып, анан ошондой анан бир жылдан анан Таласка которушту. Иштен алып туруп кайрадан эл көтөрүлгөндө. Таласта дагы барып, Кудайга миң мертебе шүгүр, тууган уруп тел тең туш таптым. Аябай жакшы иштедим. Бул эл билет аны. Баштагандар ошо мына азыр өзүңөр бар өткөндө, бери өткөндө көрүп атсаңар керек, ошо өтмөктөгү арканын автору менмин. Ошо авторду мен баштап ошону министрсен сүйлөшүп, Манасы да ошол жака коелу деп ошол жерге койдурган менмин. 38 километр жол түрктөр менен сүйлөшүп алып, биринчи баштап алган менмин. Фасолдун акчасын ошол маалда анан көп соодагерлерди кийлигиштирбей койдум. Аракет кылып. Ошол фасол маселе, айыл чарбасы боюнча кичине неме кылдым. Анан ал жерден анан ушул башка өзгөчө кырдаалар министрлигине келип иштедим. Анан кайра кече жакында анан 2012-13 жылы кайрадан дагы жыл анан Жалал Абад областына губернатор болуп келдим. Бул жерде эми Кудай бар экен, бир саясатчы асылып эле ушу неме болуп жүрүп анан акыран баягы эле саясат болду да. Саясат болуп анан бул жерден кетип иштеп азыр эми коомдук ишмер деп коет. Өзүчө анализ чыгарып, аяк бият ойлонуп, жаштарга акыл насаат айтып, ынтымак бололу, кайра кайра революция кыла берген болбойт. Мыйзам чегинде бүгүнкү шайлоого катышалы, өзүңө тандап, чекесин чертип, анан кийин асмандан обещать этип, ар нерсени айта бергенге ишенбеш керек, баягы көбү бар. Ушул негизинен. Жалал Абад областы боюнча ошо биринчи 2005-жыл андан мурун мына эгемендүү алгандан кийин Жалал Абад областында өтө чоң жетиштирүү болду. Токтогул районунда, Ноокен районунда. Мана ошону бек раматтык жетекчибиз Бекмат Осмонов менен ушундай жетекчи курулушчу жетекчилер баардыгыбыз эми бүт аткан мээлердин баардыгы ынтымакка келип ошону тургузуп кеттик. Ноокен районунда көптөгөн үйлөр курулду, Токтогул районунда курулду. Мен өзүм Ноокен районунда курдум, Тоолукта курдум, Токтогулда курдум советте. Ушундай туруп ал жактан экономика. Анан экинчиден баягы мурунку экономика салыштырмалуу айыл чарбасы нөлгө түшүп кетти деп мен бүгүнкү күндө толук айта алам. Себеби биз кам дайыма сырье сатып атабыз да, муну көп көтөрдүм. Хотя бы полуфабрикат, ушундай завод фабрикаларды куруп ушуларды иштете албай калдык да. Анан приватташтыруу маселеси өтө бизде башын айткандай мындай жапайылык түрдө кетти да. Купон менен тез аран иштер ушу сатып жок кылышы маселеси кетти. Анан кийинки экономикабыз ушул бизде ошол баягы мамлекет бул эл дегендей экономиканын баардыгын эл өзү көтөрүп атат. Эл өзү иштеп, өзү эме кылып, өз жаны менен өзү өзүнүн ошол үлүш жерлерин. Мисалы үчүн үлүш жерлерин иштетүү боюнча Жалал Абад областында мына Аксы тарапта, Алабык Аксы тарапта 1.35 сотиктен бир адамга үлүш жери туура келет. Кээ бир жерлерде 3 сотиктен туура келет. Өтө жер тар маселе. Эл жыш. Анан экономика жактан ушул эң башты эгемендүүгү алдык деп мактанабыз. Бирок ошо 4 миллиондон ашык карызыбыз менен эгемендүүлүк кайда кетти дагы ойлонобуз. Башка эң башты ушу менин оюмча ушу элдин тынччылыгы дейм. Тынччылык болсо анан азыр альтернативный жол курулуп атат. Баягы электр энергиясы боюнча айтып кеттим. Анан кийин ушул эң башты ушу экспансиядан Кудай сактаса, ушул экспансия деген жакы өлүбүздө кол кошунулар секин секин бирден экиден келип басып кетип атат, көбөйүп кетип атат. Ушул маселени
Катура көңүл бурбасак мүмкүн да. Биз эми саналуу 6 миллион кыргызстандык бар экенбиз, анын ичинен 3 миллион кыргыз болсо керек. Анан ошол өзүгө ошол жараткандан берилген жерди өзүнүн карайында сактап, саясатты кичине азайтып, ар бир жаран Кыргызстан үчүн иштесе да. Рахмат. Аты жөнүңүздү, кызмат ордуңузду айтып коюңуз. Азыр эми Жусупжан Жээнбеков, менин атым. Азыр коомдук ишмер. Ишсизмин, жумушсуз. Болду. Рахмат агай, сизге.